Отонун финалы болуп атат азыр. Эме. Экен азыр. Сиз барасыз да. Финал. Чыгың. Түртүп отургузба, деди албагын. Жамашты айта албаган түртөт, бул ошол эле кара. Финал болуп атат, урматтуу туугандар, Мукат Кажыбеков жана катталуучулары. Бүгүн мына Көк Жар айыл өкмөтүнүн караштуу Жиде айылында Карабаев Нурбек досу сүннөт той берип жатат баласына, ошол жерге чыккан экен. Мукат Кажыбеков каналы кызмат кылып эсеп. Эки судья тизе жерге тийип калып тартты окшойт, а? Давай. İman. Финал болуп атат, урматтуу туугандар. Акыркы оюнду караңыздар, финал. Өзүң билгендей күрөш. Сен каякта турасың? Ой, левша дагы Иван. Левша. Абит Али менен Иман Али Өзбекстан, Кыргызстан күрөшүп жатат. Караңыздар, урматтуу туугандар, күрөш кылып жатат. Финалга биринчи, экинчи күрөшүп жатат, урматтуу туугандар. Караңыздар. Сону бирге мына Нурбектин ата энесине жана бир туугандарына, досторуна, Көк Жар айыл өкмөтүнө жана Тазараак, колуңарды такабай, тазараак күрөшкүлө. 1982 жылкы балдарга Алла ыраазы болсун. Ушинтип Нурбек Караев Нурбек досубуз баласына сүннөт той берип, чоң күрөш берип жатат. Өзбекстандан келди палвандар. Өзбекстан, Баткен, Ош областынан келишти. Ошол, караңыздар. Сол жамашты айта албагын. Финал болуп жатат. Tutsan. Баш кетер. Экөөнүкү тең бир жакка кирип атат. Онуку бияка кирип атат, онуку аяка кирип атат. А башы энди качат, түртөт, бир беле кылат да. Өзүңүн башыңа менен жоголот эде го. Реально экөөнүнөн башы түртүп атат, ha. Түртүшпөгүлө. Кармаш, ha. Башы чоңураак болуп атат. İmam, korkmay күрөшө. İman Ali kıyşaysa esep. Жок. Эми силерге бардыгы эле эсеп да. Чалып атат го. Дүйнөнүн чемпиону, 6 жолку Азиянын чемпиону. Эми мен Иманалини тааныштырсам, Иманали бир жолу Додоңдун чемпиону, бир жолу Көк Жардын чемпиону. Эми бар да, Кудай кааласа, күрөшкүлө жакшылап. Абутали, аракет кыл. Чык, чыгып кет. Отура, отура, палвандар, отура. Башкадан карматкыла. Бутуң тыгып салып. Бутуңду тыгып салып. Иса, şimdi чыгарып кой, şimdi. Көтөр. Көтөр. Тутуп тур, көтөр. Чарчыны кыскарт. Башкадан кармап кой. Токто. Иштей бер, иштей бер. Түшүр чарчыны. Түшүр чарчыны. Жеткирсең эки колуң бирдей. Ошондо ичиге түшүрүп алсаң. Жамбашты жеткизе кой, кыймылдата кой ушундай. Эки колуң бирдей жеткиз. Жеткизбеш керек. Башта мына жүрүп калмак. Мына эле сол дейт. Экөө тең сол да, чын ол түшкөнүчө эле ана колдонот. Кыскарды ошондо бул. Ичине суу караган чыдарычы. Көтөр, көтөр, бутту тыгып көтөр. Кайры! Нурбек, каяктасың, Нургазы? Анау Алашандагы 82 Каныбектин атынан 2000 сом сорун коюп атат. Нургазы кана? Кел. О мен Каныбек дайыма ушул досторуң менен ынтымак бол. Ушулар менен дайыма алдыда жүр. Сени колдоп жүрсүн. Момин. Аллах акбар. Рахмат, Каныбек. Эсебес, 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 эсебес. Мына туугандар, мына 3-4 орунга күрөшүп жатат. Нукатка жөнөтөт каналда сиздердин кызматыңыздарда жүздөй көрсөтөбүз иншаллах. Аллах буюрса, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Ош областынын Ноокат району Көк Жар айыл өкмөтүнүн борбордук стадионунда болуп жатат. Балбан Караев Нурбек балдарына сүннөт той берип, сүннөт тоюна карашы. Эки Көк Жар, 3-орун үчүн. Көк Жар менен Көк Жар экен, 3-орун үчүн. Эки Көк Жар утканы 3-, утулганы 4-орун. Абытали менен Көк Жар экөө 1-, 2-ге. Финал болуп атат, урматтуу караңыздар. Күрөш жатат. Жо. Сүйлөшмөй жок, таза күрөшөбүз. Көтөр, алып чыгып кет эчиге. Үчүнчү орунда Сагынали уулу Иманали жетишти. Молодец. Урматтуу туугандар, Өзбекстан, Кыргызстан болуп жатат мына. Нургазы менен Абытали сүйлөшпөй жакшы күрөшкүлө. Сүйлөшсөңөр, алашандык Иманалиге алып берип коем. Өзбекстан, Кыргызстан. Же Алмазга берип коем. Прямой болуп атабы? Судья серапчы берген, үч да судья койду. Ушундай кеткен болсо, дагы бир 5-6 жылда 5 та судья, 2 та палванга судьялык кылып калабыз. Себеби 2 та палвандын аркасынан 50 та депутат келип алат. Өзбекстан, Кыргызстан болуп жатат, урматтуу туугандар. Жыйда Өзбекстан. Азыр мен айткандай болот. Азыр бир бала болуп чалышмыш, балышмыш. Өзбекстан, Кыргызстан. Эй, экөөңүн атыңа дагы 500 сом Максат палван коюп тур Борбаштан. Молодец, Максат палван. Бир болсом, сенин пулуң баягыдан кийин көбөйө баштады. Я бул заннасы бар да, бунун заннасы бар. Өзү сен өзүң палвансың да, укам. Тынччылыкты карагыла. Молодец. Ай, ялкы. Болду да, эсеп да, бая эсеп болуп атты. Болду эсеп. Эсеп. Көтөрүлөт силердин. Судьялар эми чечилбей калып туруп, эмне болду деп жатыр. О, местныйдин бир очкосу бар, себеби бул местный. Бирок калыс кыла бериш керек да. Башка. Ай, ана. Дагы кандай болуш керек? Алдады дагы. Бир очко, бир очко. Жерден үзгүлө, эсеп болсун ошол. Бут койбо, үйүңө алып кет Макеевди. Көтөрүп алып. Акыры финал болсо, түртүп койгон кете берсе, Мирбек сынча бул арамга кала береби? Таза күрөш болсун. Жерден үстүн көтөрсүн, эсеп. Эң туура. Ана. Мына, мына күрөштү күрөш дейт мына. Эми окшоду. Кыйкырып калча байлык туугандар. Ана вертолеттер жүрүп кетти. Ошондо. Я олар тирилик кылып атат да, алган айлыгын актап атат. Нургазы тарта берди, дагы да отургуза коет. Бирок мен мына ушу күрөштө таң берем да, өзү бүт агай тренер болуп үйрөтөт, күрөшкө келсе 20 та тренер да. Бу жака кыла кой, бу жака кыла кой. Олар жөн эле көтөрүп алайын деп атат, болбой жатат да. Болду. Я бул. Буну төрел баса ошол жөндүгөн, а? Экөөңдүкү таза болсун, давай, а. Таза күрөшкүлө. Туугандар, финал болуп атат, Өзбекстан, Кыргызстан. Буганда Мукаттын Кулжа айыл өкмөтүнүн палбаны менен Өзбекстандын палбаны. Эми кичине баягыдайга туура келбейт. Буга дагы бизден канча километрден атай Кыргызстандын күрөшүн жакшы кылып өткөрүп берейин деп келди. Утуш эле максат эмес. Нургазы эле Абытайлыга чыгып эле күрөшүп машина алайын деген ниети жок. Улам Көк Жардын абийирин сактап атат. Ошон үчүн таза күрөшө берсин. Каршы болбогондор кол чаап койгула, каршы болгондор үйгө кете бергиле. Эми мындай, экөөң кулагың менде болду, экөөң күрөшө бер. Экөөңө 2 мүнөт убакыт берем, болбосо күрөшө албасаңар, таң аткыча күрөшө бересиңер, Жигулинин аракта бирөөгө берип коём. Судья, чекара турун, судья. Нургаз. Нургаз, кичирээк бол. Жөткүрөөк тур, жөткүрөөк. Бошошпа ошондой, а? Карасаң жардам бере албайт экен, өзүң күрөш. Талтайга сал жакыныраак. Аркага көп атырба. Таяп тур, таяп тур. Өзбекстан, Кыргызстан кубаттуу ноокатка жиберип жаткан ноокат кайсы жерде болсо да муну колдоо иретинде ылайык баскан туугандар, баарыңыздарга ошо күрөштөн алып жатабыз. Ноокат районунун Каш Көк Жар айыл өкмөтүнүн Борбор стадионунда болуп жатат. Сиздердин кызматыңыздарга ноокатка жиберип жаткан өз атынан жана өзүмдүн атымдан, канал атынан баарыңыздарга ишиңерге ийгилик каалайм. Эртеңки дем алыш күнүңүздөр жакшы өтсүн демекчибиз. Күрөш кызып жатат, туугандар, лайк басып колдоо иретинде лайк басып коюңуздар, анан кеттик. Өзбекстан, Кыргызстан болуп жатат, туугандар. Именно Ноокат району Көк Жар айыл өкмөтүнүн тургуну экен, жасы Өзбекстандын экен. Абыт палбан Өзбекстан, Нургазы палбан Көк Жар айыл өкмөтүнүн Жийде айылы. Эми туугандар. Иште, Абытайлы. Болду да, дагы эмне. Бойте. Мен баланы кармагансың аяма. Рахмат, сен хам жакшы күрөшүп бердиң, молодец. Рахмат. Мына Абытайлы жаңы Максат палбан 500 сом берди. Эми урматтуу туугандар, Баймурат, кана ким? Келиңиздер буяка, тез-тез келе койгула. 70 килограммдын жеңүүчүлөрү Мамат Каримов, Өзбекстан, Палбанбаев Диорбек, Өзбекстан, Сапаров Роман Додон. Келгиле. Келгиле, майга. Майга сизге. Кел, жетинчи Курама. Жогорку 70 килограммдан жогорку салмактагы балбандар чакырылат. Роман аркасы. 3-чү орунду Сагынали Мавланов Абыдали, Өзбекстан. Келе койгула тез-тез, а. Кел, Нургазы. Абыдали эң аркасына турсун. Анан Нургазы, анан Иманали. Иманали бирге тур. Алдыга тур. Болду, чырайлуу тургула. Эми туугандар, бери карагыла. Бүт ак мээнети менен күрөшкөндөр болду. Бүгүнкү күрөштө мафия деген адам, ол өмүр бою бардыгы мафия дейт. Ол өзү кыйыныңды тапкан адам болот. Эми Андай коюп тур, балам, барат эгесиге, шашылып атат. Ошон үчүн дагы бир жолу сага чоң рахмат. Эмесе үчүнчү орундан баштайбыз, 70. Үчүнчү орунду биздин мейман жигитибиз Шүкүрулла, атыңды эле айтайын, Шүкүрулла палван. Симпатичный, дүйнөнүн чемпиону боло турган палван экен. Бир кол чаап койгула. О, биз мына жерде Өзбекстан, Кыргызстан дейбиз го, эртең ана жака чыкканда Өзбекстан менен Кыргызстан бир тууган болуп калабыз. Бул билинип эле турат. Ошон үчүн силер күчтүү болгула, биз күчтүү болгула, башка душман бизге тийише албайт. Давай. Үчүнчү орун өзүңүз сыйлайсыз баардыгын. Молодец. Кол чабуулар. Музыка, а? Үчүнчү орунду Мамат Каримов, Өзбекстан. Мамат Каримов, экинчи орун. Экинчи орун Палванбаев Диярбек, Өзбекстан. Ой, азамат, мынабу кочкордо барып курдак кыласың. От душе. Нурбек, кагаз жазып бер, немеден өткөрүп берсин, посттон, а. Ошондой эле Диярбек молодец. 70 килограмм чемпиону Сапаров Роман, Додон. Ой, мына будущий тайжылак. Кулагы кичкене неме, бишкекский порода. Роман өзүңө окшош экен, эй. Чакан экен, эй. Куттуктасын, а, молодец. Россия жакшы кочкор, а, молодец балам. Ошондой эле экинчи орунду Жалалидин уулу Нургазы, Жийде. Жийде, ой, тайжылак кара. Жүрбек. Бул тайларды неме өздөрү окшош кылып алгансың? Светиям окшош экен, эй. Жалгы таям окшош экен Романга. Килограммдагы жогорку салмакта бүгүнкү мелдештин чемпиону, тулпардын ээси, темир тулпардын ээси Мавлонов Абдали, Өзбекстан. Куттуктайбыз. Молодец. Рустаман, куттуу болсун. Азыркы сөздүн кезегине дайыма үйдүн ээсиге беребиз. Бүгүн ушу той ээси Карабаев Мирбек. Үлкөн. Майла. Мына Лейлектен келген агайга жиберейин. Кайсы өлкөсүндө болсо дайыма күрөштө эң кыйын болуп жүргөн агабыз. Урматтуу, касиеттүү Ноокат районунун тургундары жана меймандары, элибиздин мыктысынын мыктысы, жакшысынын жакшысы, биз сыйлаган, биз урматтаган мына иним элибизге кызмат кылып, дүйнөнүн чемпиону болуп, адам баласыга керектүү болгон элибизди, Кыргызстандын даңкын алыска чыгарган балабыз бүгүн балдарыга той берип, күрөш берип, сиздерди өзүнүн жакшылыгына, өзүнүн тойуна чакырып келип отурат. Бүгүнкү өткөрүп аткан той, күрөш максатыга жетти. Рахмат иним, сендей балдарды тарбиялаган ата энеңе рахмат, жалпы эле Көк Жарылдын элиге рахмат. Жакшылыгың көп болсун, балдарың көп болсун, тапканың жакшылыкка буйрсун, тойго буйрсун, үй бүлөңө, ата энеңе Алланын нуру төгүлсүн, Алланын нуру чачылсын, Алланын нуру жаасын деп айтмакчымын. Рахмат укам, бар бол, бай бол, жараткан Алла Таалам сага жар болсун деп айтмакчымын. Рахмат ака, сизге дайыма ушундай эч качан кем болбостон балдарды жетелеп жүрө бериңиздер. Мурас болуп калган ошол улуттук алыш күрөшүбүзгө күйөрмандык кылып келген көрүүчүлөр, күйөрмандар, спортчулар, спорт сүйүүчүлөр, баардыгыңыздарга ушул кымбаттуу убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга Аллахтын жакшылыктары болсун. Эки дүйнө бактылуу каалайбыз баардыгыңыздарга. Ушул бүгүнкү күрөшкө мына ушул жаш окуучу балбандарыбыз бар, келечекте Кыргызстандын желегин желбиреткен спортчулар, чемпиондор болот деп ишенебиз. Каалап кетебиз. Баардыгыңыздарга дагы бир жолу рахмат. Келген кадамыңыздарга ыраазы болосуздар, ашык камерге ыраазы болуңуздар. Чоң рахмат, Нурбек. Жогорку даражада өттү, чоң рахмат. Салам алейкум, рахматуллахи ва баракатух.